Биз просим ошол чоң апасы керек бизге. Чоң апа, жүрүн сөйгө салышат экен. Магабы? Негизи кечинде тартылып атты күнүгө. Кечинде саат 12:00 баштап таң атканга чейин тартылып атты. Бул кино жөнүндө айтып көрсөм, чын айтканда оор болду, аябай оор болду. Тасмадагы менин Бахтияр аттуу героем. Мага анча деле окшош эмес да, анткени мен жашоодо бир аз башкачаракмын, жумшагыраак. Ал Бахтияр мындай кирсейген бала болсо, бүт баары дозволено, эмне кылсаң ошо кыл балам деген, акчасы мындай чачылган ошондой көпкөн бала болсо, мен жашоодо андай эмесмин. Бир аз жумшагыраакмын. Алыңды бересиңер. Бербейбиз. Бересиңер. Бербейбиз. Бересиңер. Негизи менин оюмча ар бир режиссердин өзүнүн көз карашы болот экен. Сүйүн байкебиз мени ушул тез канманга көп эле жерде чакырат да. Бирде тоюм берсек, калың бербейбиз дешкен. Ооба. А эгерде калыңын берсек, тоюм бербейбиз. Эсте кала турган кадрлар бул жанагы биринчи мегатойдогу эки күйөө бала бири бирин көргөн, жанагы лимузинде чапкылап чыкты, биринчи стычка жанагы ошо жерде эсте калган. Анткени өлө суук болчу аба ырайы. Кино тартып атканда баарыбыз чечине калып тартынып, уже кадр стоп болгондо баарыбыз качып машинелерге кирип, пальтолорубузду кийип жылынып, анан кайра жылынган кайра эшикке чыгып ал каңгылап больницага жатып барбай дейт. Сволочь десе. Ал жакта көбүнчө сөгүнгөн жерлерим бар. Эми көпчүлүк эл мындай туура эмес калып алса керек ал нерсени. Ошондой нерселер өзүмө жакпайт. Анан ал жакта баягы улуу байкелерди, улуу эжелерди да ошол жерде мындай тилдеген эмелерим бар да, сөздөрүм бар. Ошол жактан бир аз өзүм мындай ичимен мындай кыйналып жүргөм да, катуу сөздөр менен айтып анан отур жаат мындай деп кыйкырган жерлерим бар. Ошол жерлерди бир аз өзүмө мындай неудобно сездим да. Кыздардан сурасаң нормальный бала жок дейт, балдардан сурасаң нормальный кыз жок дейт. Вот силер ненормальныйсыңар. Биз эми профессионал эмес актер болгондуктан эми мындай айтканда символический бир сумма алганбыз. Байкебиз менен сүйлөшүп атканда акча дагы мындай деп сүйлөшкөн жокпуз. Айтты мына мынча мынча күн келип бер, анан экөөбүз сүйлөшөбүз деп. Биз кыргыздар ошондой сүйлөшөбүз, любой жумуштар ошону чечилет го, келип бер, анан экөөбүз сүйлөшөбүз деди. Анан кийин конверт акчаны берди, мен унчукпай эле алдым. Ушундай бир учур болду. Биз бой түзүп бул жерде мындай мен төбөм, сен төбөсүң, анан мен мындай жыгылам деп сумканан мен жыгылганда келип эжелер келип анан урат да, мен сумкалар менен урат. Бирок ошондо билбейм да, мындай сумка менен уруп атышат, баардыгы уруп атышат, бирок бир эркектин эле буту келип деп тепкендей болгон да менимче билечи. Бирок кайсы эже тепти, эми ал жерде көпчүлүк келип тепкенди урган, бирок кийин ошону айта албай да калдым, чын айтайын. Ошол күн мага табышмак болду да, айта албай койдум да эч кимгечи. Анан биринчи жолу силерге айтып атам мындай чоң сырымды.